урматтуу мусулман бир тууган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ибн анасималикте жеткизген хадисте мындай дейтсилердин бирөөңөрдө иманыңар толук камыл болбойт ыйманыңар толук болбойт өзүңө жакшы көргөн нерсени башка өзгөгө да жакшы көрмөйүнчө дейт ыйманыбыздын бекем болуусу жумага келип коюу менен эле болбойт экен өзіңе жақсы көрген нәрсені өзгеге да жақсы көрмейінші дейді. муну эмне үчүн айтып жатам бул хадисті урматтуу мусулман бир туған бүгүн кимиң өзүң жөнінде тақталбаған туура емес маалыматтын таркаганын қалайсың. ушак айыңдын жаланын сен жөнінде жаман сөздің жаман сүрөттүн тарқалусын жаман көрүнүшүн қалайсың? эч ешкім каалабайт андай бола тұрған болса сен да телефонда бирөө жөнінде болгон жаман сөз болсын жаман сүрөт болсын жаман көрүнүш болсун бөлүшпөгүн кээ бирлер ушуну аңдып турат да аңдыма амандык аңдыганың жамандык дейт жамандык болсо жайылтат жакшылык болсо жачырат кээ бирлер менен пул таап атат урматтуу мусулман бир тууган кыяматта ошол сен таркаткан сүрөттү миллион адам көрсө баардыгынын күнөөсү сенин мойнуңа жүктөлөт сен бөлүшкөн жаман жалган жалаа ушак Kança tarkasın sen cevap veresin. Ötken Cuma'da ettim. Bugün pazarda en arzan et hem ne desem tok de. Tok emez. Adamdın et arzan kaldı. Allah Kur'an'da la yagtab ba'dukum ba'da. Ayuhib ba'dukum en ye'kule lahma khihim eyten fakarihtumu. Birinde birin gıybat kılma. Gıybat kılma. Artın ardan süyleme gülü. El Erten men ölüp kasam. Kimin kel meni сен жаныңдагы туғаныңды тууганыңдын этини жейсиңби тайкең байкең қалды калды өлгөн барганда ошонун кесіп жейсің бе қандай жийиркеничтүү ошол сияқты сен урматтуу мусулман бір туған бір мусулмандын артынан қылдың ба етін жеп жатасың ошонун этини жегендей күнөө болып атат бүгін анын етін жеш менен эле аны башкалар менен бөлүшүп атат ой америкада жүріп сен жебей қалдың сен де жеп калгын деп южный кореяға жөнөтүп атат якутияға басқасыға жер жүзүнө таркатып атасың ошо бир мусулмандын этин жеген менен барабар ошо өзүң жеген этти башкалар менен бөлүшүп атасың урматтуу мусулман бир тууганым келгиле быйылкы рамазан биз үммөт үчүн өзгөчө болсун бир гана аллах таала адал кылган тамак аштан суусундуктан өзүңдүн адал никеңдеги өмүр жолдошуң менен болгон кумар ишиден тыйылбастан быйыл рамазанда ниет кылы мен бир мусулмандын этин жебеймин этин жегендерге кошулбаймын аларга алкыш al айтып қол чаппаймын эй e, чындыкта жүргөн аккатты сүйлөгөнгө рахмат деп айта албасаң жалған калп сүйлөгөнгө қол чаппағын жоқ дегенде ошолорду колдобогун урматтуу мусулман бир тууганым рамазан келгенде кеч болуп калат бүгүндөн ниет кылалыар бир амал ниетке жарашуу ниетибизди оңдойлу иншалла быйылкы рамазан мен ұғып жатқан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөтүнө быйыл өзгөчө рамазан қармайбыз иншалла быйыл орозобуз өзгөчө болот гыйбаттан ушақтан керек болсо рамазан айында жарым саат гана телефон ачабыз анда дагы жакшы насаат угуу үчүн ата эненин акыбалын сураш үчүн бир жакшылыкты таркатуу үчүн эме менен алек болбойлу кээде балдарыңа бир келеме үйрөткөнгө убакыт таппайсың Кеді раббың Алла Пайғамбар мухаммад дин ислам деген нәрсені Невресіге башқаға үйрөткөнгө жарабайт дагы е ааламда болып жатқан нәрсеге еме жазады да комментарий э сен қиынсың ба ааламға комментария жазат саясатка комментарий экономика жөнүндө жазады е сен бірінші үйіңді оңдап алшы Өзіңді бір ыйманыңды аллах менен болған мамилеңди урматтуу мусулман бир тууган аллах тааланын үйүнө келдик тизе бүктүк алакан жайып жараткан аллах табарак таа жалбарып дуба кылабыз пайгамбар алейхибаардык адам баласы ката кылуучу да катабыз бар бирок ката кылгандар эң жакшысы катасын мойнуна алып тооба кылгандар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асам мээримдүүлөргө рахман мээримдүү аллах мээримдүүлүк кылат дейт бири бириңе мээримдүү болгун İrhamun men fil ardı yarhamukum men fil sema Cerdegi bendelerge meyrimdülük kılıkla Ulu Allah ta'ala sizlerge meyrimdülük kılat deydi